Чугудай урдеми уңгусу болуп көк найза алла кемди курута. Аңды көмдү дүңе каражак айбалта, муну айкалатпай ким аштайт? Кан кайдан келсе чоң мүшкүл, алакандай журтуңдун мунун айласын табып ким баштайт? Долоно саптуу айбалта, долонду чаппай ким саптайт? Тозок бир келсе манжуудан толуп жаткан журтуңдун мунун топтобун бузуба ким баштайт? Белгилүү. Манасты жайылтуунун заманбап мүмкүнчүлүктөрүн колдон чыгарбаш керек. Антпегенде Манас байыркы бир замандын эстелиги гана болуп туруп калат. Any time I was getting from an honest world, making a song and reason we human nature makes sense me and they are pro Kyrgyz clans Resitation the consent tanks Manas talking the risk is. Ал бүгүнкү күнүбүзгө дагы керектеле турган, пайдалана турган, бизди байыркы күнгө эле жетелебестен, алдыга жетелей турган, алдыңкы замандарга үндөй турган үлгү да болуш керек да. Бул себептен башканы коюп, манасчылардын, манас айтуучулардын өзүн дагы башка тилдерде айттырып атабыз. Башка чет элдик өкүлдөрдүн өзүнөн айттырган учурларыбыз болуп атат. Өзүбүздүн балдар башка тилдерде айтып чыгып атат: англис тилинде, өзбек тилинде, казак тилинде, индус тилинде дегендей, башка тилдерде айтып жайылтып атат. Бул Манасты жайылтуунун, даңазалоонун дагы бир жолу деп түшүнсөк болот. Башка эл башкасын жөн кудайларын таанытып атат, тасмага тартып, ыйыктык, бул тийбегиле дебей эле таанытып атат жана ошол нерсе менен ошол буга тийбеш керек дегендердин балдары тарбияланып атат. Ошол себептен алып караганда, демек, заманбап жетишкендикти пайдаланбай туруп, ыйыктыкты ыйыктык боюнча калтыра албайбыз. Бүгүнкү күндүн көз карашы менен кошо өнүктүрүп турбасак, ал ыйыктыгын жоготот. Бул биз ойлоп тапкан нерсе эмес, ар бир заманда ушундай нерселер болуп келген. Учурунда Токтогул Сатылганов комуздун коштосунда Манас айткан, башкасын жөн коелу. Кенжекара Калча уулу кыл кыяктын коштосу менен Манас айткан, Уркаш Маметалиев оркестрдин коштосу менен Манас айткан. Бул, албетте, салттуулуктун жолу эмес. Салттуулук аспап, эч кандай аспаптын жандоосу жок, коштосу жок айтылат, ал өзүнчө. Бирок башкаларга жеткирүүдө, башка чөйрөгө таанытууда колдо эмне болсо, ошонун баардыгын пайдаланыш керек. To stand and fight right next to you. Hashtag San Жамгырчы. They again the union. Among themselves they know say Баатыр Манас. Биз дагы ушул дүйнөлүк тилде, англис тилде биз Манас айтсак, тетиринче биздин Манасыбызды бүт дүйнө билет, бүт дүйнө билет. Ошон үчүн бүт дүйнөгө Манасыбызды биз жаңырта беришибиз керек, айта беришибиз керек. Керек болсо, ошол эмдиги жылы эл аралык деңгээлде ушу биздин Кыргызстанга, кыргыз жерине, Манастын жерине келип, ошолор келип эл аралык фестивалдарды өткөрсөк, мына биздин жерибизге канчалаган туристтер келет, канчалаган биздин кыргыздын жерибизди көрөт, экологиябызды, биздин жаратылышыбызды, бейиштей болгон жерибизге келип, кыргыз экенибизди таанып, Манас аркылуу бүт дүйнө биздин кыргыз экенибизди билет да. Сыртта жүргөн биздин балдар бар экен да, мигрант болуп канчалаган кыргыздар жүрөт. Ошо кыргыздын балдары кыргызча билбей калган да, англисче сүйлөйт, кыргызча билбейт. Анан ошо биздин негизги немебиз, ошол жактагы биздин атуулдар, кыргыздар кыргызча Манас айтса деп атабыз да. Саякбай атабыздын вариантында ошол Манасты ошол жактан жаттап, кыргызча айтып, алар кыргызча айтат да. А биздеги биздин кыргыздын жарандары, биздин кыргыздар, бияктагылар англисче айтат да. Анан ортодо салыштырабыз, кимиси жакшы айтат. Ошо тиякта балдар Манас аркылуу кыргыздын тилин билет, унутпайт, кыргызча айтат да аларчы. Ошондой эл аралык деңгээлде ошондой Манасты өткөрсөкпү деген бир жакшы ой бар да. My fear is that get right here. We'll fight till this I'm here. Finish at his words like today. Having made the final thing. Love the world of living people. Before the relative and friends. Had time to cry for the departed. Only son Shed over missing his father's sweet. He washed the face from with the tears. All of the people were in the yard. Called his nephew for a word. Told him his was a final wish. At the beginning of the day. And with the sunset by the fire. Don't let the woman sing koshok. And now I'm sing all about my days. Tell Bokmurun my honest wish. Биринчиден, которулган текст так, даана болуш керек жана эң негизги маселе ал жерде ошол түпкүлүгүн, уңгусун, түп нускасын сактадыбы, бул маселеге көңүл буруш керек жана кадырын түшүрүп койбойбу, которулган текст канчалык көркөмдүктө болду, мына ушул нерселерге көңүл буруш керек. Андан кийинкиси жайылтуунун баардык жолдору уруксат берилет. Мээнеттен күчтүү дарман жок, мезгилден күчтүү балбан жок. Бар дүйнөнүн байлыгын батырып алган бар жок. Байпак эманат болсо да, байлыкка тойгон байлар жок. Мас болгон баштан акыл жок, таз болгон баштан айдар жок. Дүйнөнүн болуп түркөгү, тирүүлөй эч ким калган жок. Өксүксүз пенде жашабайт, өлбөгөн гана жандан арман жок. Андыктан ойлой бербей бул күндө өзүңдүн кара жаныңды, өлкөң үчүн, эл үчүн ойлой жүргүн эмесе, негизги намыс арыңды ар качан мынтип жүрбөстөн, эл үчүн кылгын камыңды, негизин айтып турганда. Туура, биз дайыма айтып келебиз, кайталагандан келме бузулбайт, дагы да айта беребиз. Манаста баардык тарыхтын издери бар. Демек, Манасты тарыхтан издебей, тарыхты Манастан издегенибиз биздин багытыбыз туура экендигин көргөзөт.